Жаркырап жаз мезгили кирип келери менен Кыргызстандын борбору Бишкек шаарында жыл сайын салттуу музыка жумалыгы өтүп келет. Мынакей, бүгүн дагы 20-марттан 25-мартка чейин Ордо калаабызда салттуу музыка багытында ар кайсы тармактарда жакшынакай кечелер, жолугушуулар болуп өтмөкчү. Ушул жумалыктын, өзүңүздөр көрүп аткандай эле, Уркуя Салиеванын эстелигинин алдында азыр чоң ачылыш аземи болуп өтмөкчү. Алгач эле салттуу музыканы сүйүүчүлөр кол өнөрчү усталардын эмгектери коюлган улут наркы жарманкеси, кыргыздын жазылбаган тарыхы Манас айтуу менен башталды. Арам өлдү дегизбе, жер бошонтуп каныкей, атаңдын көрү дүнүйө, аттын оозун бура албай, чыңырып ыйлап тура албай, кабыланды чоң көрбө, кайра салды сендерип, кайра көзгө жиберип, дүрбү салып караса, кең мойноктун жонунда башын жерге сала албай, аркадай арыш ала албай, кыргадай болгон жонунда көлү жатат Тайторо, 300 аттын соңунда арба курган Тайторо, эми кайда жүгүрдү, дөп ошентип каныкей, чымындай жаны түңүлдү, мурдунун суусун тарта албай, көзүнүн жашын тарта албай, кабырга сөөгү сөгүлүп, кан аралаш аккан жаш, ак боршоктун жалында чорголоп турду төгүлүп. Мында ошондон энекең чыгырыгын имерип, Манастан калган дүрбүнү чын көзүнө жиберип, бурамасын имерип, куркурап ыйлап жиберип, уланын оозун бурду эле, ажалга каршы баскандай, агаша турган арстандай, баардыгына бел байлап, көрбү салып турду эле, ит торпонун жолунда келе жатат кайра мөр, адамдын көрү дүнүйө, башын жерге салыптыр, башкача чорто алыптыр, мойнун жерге салыптыр, бодосуз арыш алыптыр, жүргенине жел жетпейт, жөткөлүн чуркап алыптыр, басканына мал жетпейт, башкача чуркап алыптыр, эңкейиштеп алганда кожоңдогу торунун өтө колу сайылат, өргө тарта бергенде жаз буйругу жайылат, тала түзгө келгенде таманы жерге тасылайт, кара булут тоозуп көмөкөйгө катылайт, анадай бозуп ачылат, кан аралаш аккан жаш умурого чачылат. Андан соң маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министри баштаган салттуу музыканы угуучулар жана беш өлкөдөн келген делегация улуттук аспаптардын жасалышына абай салып, уста менен бирге комуз чаап, мурда жасалган үйлөмө, чертме жана добулбас аспаптарын көрүп суктанышты. Анткени салттуу музыка жумалыктын башкы максаты дасыккан усталардын эмгегинен чыккан аспаптарды келе жаткан муунга таратуу. Кыргыз эми дүйнөгө салттуу музыкасы менен таанылды. Айтыш өнөрү менен, Манас дастаны менен жана башка эпос, кичи эпостор менен, оозеки чыгармачылыгы менен бүгүнкү күндө башка маданияттардан айырмаланып и даңкталып, баркталып турат. Мына ошол элементтерди, ошол багыттарды жоготпоо максатында, элге терең берүү максатында мына ушул күндөрдү белгилеп келе жатабыз. Жыл сайын бул иш чара өткөрүлүп келе жаткан республикалык деңгээлде, быйылкы жылы эл аралык деңгээлде чыгарып атабыз. Анткени жыл сайын Кыргызстандын ичинде эле катышуучулар болсо, бул жылы Түркия мамлекетинен, Казакстан мамлекетинен, Венгрия мамлекетинен, Өзбекстан мамлекетинен жана башка коңшу сырткы мамлекеттерден биз конокторду чакырдык. Алардын дагы салттуу музыкасы бар, алардын дагы сактоо элементтерин, сактоо методикаларын ушул жерде талкуулайлык жана бири бирибизден тажрыйба алып, анан ушул аянтчаны мындай эл аралык аянтчага айлантуу боюнча дагы биз быйыл демилге көтөрдүк. Азыр бир канча эл аралык уюмга сунуш беребиз. Мындан ары башка мамлекеттерде дагы салттуу музыка жумалыгы жана күнү белгиленмекчи. Бүгүнкү маданий саамалыктын эң өзгөчөлүгү тарых музейине коюлчу чоң көлөмдөгү добулбас. Бул ата баланын эмгегинен жаралган аспап. Салттуу музыкалык жумалык максаты өзү эле айтып турат сөзүндө, бул салтыбызды, каада салтыбызды, үрп адатыбызды татыктуу кармап, кийинки урпактарга татыктуу өткөрүп берели деген. Мында салттуу музыканын, биздин музыкалык аспаптардын ар бирин иштеп чыгат, ар бири жөнүндө, музыкалык аспаптардын ар бирин ойноо багыттарындагы, үйлөмө аспаптагы багыттарын жана дастанчылык багыттагы, манасчылык багыттагы, айтуучулук багытта, ушунун баарын баягы ата бабабыздан келип калып келаткан ыйык мурасыбызды, тарыхый мурасыбызды кийинки урпактарга татыктуу өткөрүп берели деген. Салттуу музыка жумалыгында бир гана ыр же болбосо күү чеберлери гана катышпастан, мынакей, өзүңүздөр көрүп аткандай эле, бул жарманкеге, тактап айтканда, бүгүнкү ачылышта кол өнөрчүлөр, уус чеберлер, кыргыздын кылым караткан биздин жакшынакай эмеректер жасаган эже агайларыбыз дагы келишкен. Мынакей, азыр биз ушул жерге келип атабыз. Бул жерде биздин агай, атыңызды айтып койсоңуз. Атым Акылбек, атым Акылбек. Акылбек байке, каяктан келдиңиз, эмнелер жасайсыз? Бишкекте иштейм, кол өнөрчүлүк менен, мына, кожа менен иштейм. Мына, сүрөттөрдү, момундай сумкаларды, ушул кожа менен байланыштуу нерселердин баарын эле жасайбыз да. Айтсаңыз, бул чеберчиликти жасаш өтө кыйын болсо керек. Канча жылдан бери же окудуңуз беле атайын? Мен бул окууну өтүргөнмүн, өзүм по образованию модельер конструктормун. Анан кийин обувь жагынан да жасап алчумун. Мына, кыргыздын баатырларына, эмелерине, бийчилерине ошондой эме көп нерселер жасайбыз да бизчи. Мага кызык болуп атат. Азыр, урматтуу телекөрүүчүлөр, көргөзүп коелук. Мынакей, ушул жерде сиз, бул жерде кыргыздын улуттук баалыктарын камтыган, өтө чоң чеберчилик менен жасалган, мынакей, паннолор деп коет экенбиз, панноңуз бар экен. Ушул жөнүндө кенен маалымат бересизби? Кантип жасалат бул? Муну көп жылдан бери технологиясы, муну кайышты көп жасатып, эметип, анан немесин түшүрөбүз, сүрөтүнчү. Бул жерде сиз кыргыздын улуттук кийимин кийинген айымын тартыптырсыз. Образды каяктан алдыңыз, эмнени түшүндүрөт? Эми образды, биздики Кыргызстандын эмеси, образы аябай бай да. Тарыхы бай болгондон кийин, өзүбүздүн илгерки эмебизди көп китептерден да алабыз, булактарын көп, мына, Манастын эмелеринен да угабыз. Ошондон алып туруп, аян келет, тартабыз, жасайбыз. Канча убакыт кетет ушуну жасаганга? Эми момундай картина кеткенге бир жумага, где-то бир жуманын аралыгы болот да, бир жуманын ичинде жасайбыз. Рахмат. Андан тышкары дагы Повседневный эмелерди, курларды, кошелек мошелек, сумкаларды, момундай, ошолордун баарын мына колго тигип, баарын тең жасайбыз да, ручной. Бул накта булгарыдан экен, э? Да, чистый. Биякта бир да эме кошулбайт, биздики искусственный материалдарчы бүт өзүбүздүн чыккан, өзүбүздөн. Мынабу булгары өзүбүздүн чыккан, кожзаводдон алынган эме булгарылар да. Ата мекендик, өзүбүздүкү. Өзүбүздүкү. Привозной кожалар да бар эми. Салттуу музыка жумалыгына бир гана Кыргызстандын жарандары катышпастан, тактап айтканда, кыргыз улутундагы жарандар катышпастан, бул жерге Кыргызстан Элдер Ассамблеясынын ошол өкүлдөрү дагы, мынакей, өзүлөрүнүн салттуу улуттук кийимдерин кийип, майрамдык маанайда тургандары учуру. Алардын бири мынакей менин жанымда, Зухра Шыдакова. Здравствуйте, Зухра. Здравствуйте. Так, расскажите, пожалуйста, какими впечатлениями вы приехали сегодня сюда? Ну, впечатление вообще впечатляющее, реально. Такой масштаб сегодня здесь, столько народу, да, душа радуется. И сегодня проходит традиционная музыка, да, салтуу музыка. И, конечно же, Ассамблея народа Кыргызстана принимает в этом с большим удовольствием участие, как часть этого народа, граждане этого народа, граждане Кыргызстана. И, конечно, мы с удовольствием сегодня принимаем участие и будем сопровождать гостей наших, которые приехали нам из пяти республик. С удовольствием это будем делать. И, конечно же, данное мероприятие очень важно, ведь культура это определяет народ. Культура, она объединяет. Культура – это образование. Культура, можно сказать, это все. Она характеризует народ. И сегодня мы в этом убедились. Всем горожанам хорошего настроения, комфортного отдыха. Всех с праздником вам! Кыргызстану процветания, а ее народу здоровья. Мынакей, менин жанымда кийиз жана ошондой эле курактар менен иштеген Нуржан деген кыргыздын сулуу айымы турат. Нуржан, өзүңүз жөнүндө телекөрүүчүлөргө маалымат берип, тааныштырып кетсеңиз. Каяктан келдиңиз, эмне менен алектенесиз? Менин атым Нуржан. Өзүм негизи Чүйдө турам, бирок баягы жумушка байланыштуу Нарын өрөөнүнөн келдик да. Анан эми бул баягы заманбапка ылайыктуу, баягы булар колдон кол шырдакты билесиздер да, ата бабадан өткөн мурас да. Мунун окуу жайы жок, муну апам мага үйрөткөн, апамды болсо апасы үйрөткөн. Ошо колдон колго өткөн эле нерселер. Эми болсо булар болсо курактар, билесиз. Анан баягы кийиздер безотходное производство деп коет, шырдактан калганды, кичинекей сидушка, сидушкадан кийин чайнектин астына кое турган нерселер. Эми заманбапка байланыштуу эми моундайларды көрүп турасыздар. Уюту көрдүңүзбү? Мунун мүмкүн уютуу маселеси болгон, бирок момундай дагы азыркы современный, модный нерселерди жасалат. Адеп дегенде шырдакты, кийизди боейбуз да, а муну болсо жүндү боеп алат. Жүнү боеп алып туруп, баягы шаблон деп коет, кабы болот, ошого ылайыктуу. Анан мисалы, бул менин размериме ылайыктуу да. Вот, анан бул болсо шелк. Шелк менен эми ою кылбаса деле, бул кандайдыр бир нерсени элестете тургандагыдай кылып. Азыр бүгүн национальный кийинип келгиле деди, ушуну кийип келдим менчи. Андан тышкары, мына мисалы, уюту көрдүңүзбү? Уюту булбу? Муну болсо фильцевание деп коет, кургатуу. Ийнени сайып сайып отуруп, ушундай нерселерди жасоого болот да. Эми азыркы мезгилде, мисалы, бизде эч кандай калдык калбайт. Калдыктардан, көрүп атасыз, кичинекей болгон, алакандай болгон нерселерге, кичинекей наристелерге бут кийим. Муну кийсе болот э? Бул сувенир эмес, кийсе болот. Жок, кийсе болот. Муну баягы пинетка деп коет, кыргызча чүмөк дейт да, ушундай. Анан эми эмнени айта алам? Муну бул болбосо бизде кичинекей болсо да, ушулардын баарын текке кетпейт да, кичинекей кусоктордун баары. Канча жылдан бери ушу менен алектенесиз да? Эми мурунку госструктурада иштеп жүргөм. Анан эми бир 10 жыл болду өзүм ушундай чыгып. Анда санда могу өкмөткө рахмат, ушундай бизге ылайыкташтырып жерлерди, ушундай бустарды сунуштап атат. Анан ошонун арты менен анча мынча болсо да өзүбүздүн, пандемиядан кийин чындыгында эмелерибиз, соодалар жок болуп калган. Вот, анан тышка чыкканда эле маселеси аябай катуу болуп калган. Себеп дегенде, билесиңер, тарифтер өтө көтөрүлүп кеткен. Мисалы, биздин бир шырдагыбыз 15 000 болсо, мурун пандемия учурга чейин 20 000ге салчубуз, азыр 48 000 болуп атат доллардын салыштырмалуу. Ошон үчүн баягы түздөн түз келген кишилерге, бизге ылайыкташылып атат ушул көргөзмөлөр. Жакшы. Негизи эле ушу сиз жасаган ушу жакшынакай эмеректердин, буюмдардын баардыгы эле кыргыздарга эле эмес, чет мамлекеттерге да көбүрөөк багытталса керек. Сөзсүз. Мына мында деле көрсөңүз, мына могу саймаларга бери дегенде эле 40 жыл болду. Көрдүңүзбү, мына ошол экинен эле салып коюп эле, бул жерге баягы бул современный кездемелер, ооба, заманбаптык. Ошону менен эле мындай подушкалар деп коет, баягы жастык кап, ушунун ичине наполнительный салып коет дагы, анан дагы бир 40 жыл болбосо, бир 20 жыл колдоно турган. Рахмат, ишиңизге ийгилик! Кыргыздын канына сиңген салттуу музыканы дүйнө элине таратуу башкы максат орундалып турат. Себеби 10дон ашык өлкөдөн музыка сүйүүчүлөр келип, башталган жумалыкка катышууда.